Башта Жаштык командасына чабылып жүргөн ат экен. Азыркы ээси кличкасыны Пегас деп коюп алыптыр. Мен ушул атты сиздерге тартып берейин. Аттын маалыматын ээси айтсын. Экинчи YouTube каналыма тартып атам. Оюндарын дагы кошобуз. Аттын бутунда бир аз тешиги бар экен, анысын дагы сурадым, азыр айтып берем элге деди. Чаап ойной турган жакшы ат деп атат. Аламаны бар, 5-5 бар деп атат аттын ээси. Эгер командага ат алып чабам десеңиздер, бул да бир вариант, келип көрсөңүздөр болот. Ат мына ушу Жалал Абаддагы ипподромдун жанында турат экен. Казан издейт деп атат. Азыр келсе, биз маалыматын толуктап айтабыз. Эгери сонун экен. Болду, келе бер, иним. Мына жака мындай бастырып келчи. Сол жака буруп, ошондой. Атты каптал жагынан көрөлү. Аха. Жакыныраак келе бер, эми маалыматын сүйлөшөлү. Кел, иним, бул тур аттын, Пегастын маалыматын өзүң тааныштыра бер эми. Эми мунун маалыматын айтып кетсем, муну 2 жыл мурун өзүбүз алганбыз. Муну маалымат боюнча бул Таластан келген ат деп алганбыз. Таластан келип. Жаштыкка чабылган атпы? Жаштыкка чабылыптыр. Абдулла деген бала чапкан экен жаштыкта. 2 жыл мурун Ошто чабып. Ат жашы 5 асы болуп калды ака. Азыр кийинки жазы 6 болуп калат. Өзүң алгандан бери эмне кылдың? Айгыр койдуңбу, улакка чаптыңбы? Өзүм алгандан бери өзүм кичине кызыгып улакка чаптым ага. Улакка чабып, кичине кызыгып, ат катуу жүгүрөт. Анан торпок улактарга эми салып берип аттым ага. Барабы экен топко? Топко барат экен ага, жаман мындай эңсеген жериңе жетет экен ага. Топтун ичинен улак тийип калган болсо, топ калып кетет экен ага, тоголок бойдон эле. Ой, булар күлүк да. Күлүк, анан улак тийгенде качып үйрөнүптүр да ака булат. Улакты каптадың кетет ага. Улак жулуласың любой адамга. Качсаң куткарат, куусаң жеткирет деген ат экен да, иним, а? Ооба ака, качсаң куткарат. Ооба, бул эми ошондо командага көкбөргө чабылып жүрсө, канында жанагындай ангел аралаш күлүк. Ангел күлүк, Алашчылыклар дейм, а? Ооба. Жакшы экен. Тездиктери, бурумдары да жакшыбы? Бурумдары жакшы. Бирок булардын тизгинин кое берсең эле чуркайм дейт да. Өтө тез болот го. Болду, болду, келе бер, иним. Боюн айтайлы, иним, бою канча примерно? Бою примерно 1,60ка 1 сантиметр жетпей калышы мүмкүн ака. А так 1,60 ака. А, жакшы экен. Кароого, буту колу, ден соолугу? Ден соолугу жакшы, чөптү жакшы жейт ака. Кароого жоош эле ака. Жоош элеби? Жоош эле. А, жакшы экен. Анан наркы бутунда бир аз ишиги бар экен. Ошолорду дагы айтып коелу, иним, а? Ал бутугун мындай аксабайт ака. Вообще аксабайт. Муну докторго көрсөтсөм, бул эчтеке болбойт, вообще коркунучу жок дейт ака. Бул аттар менен тиштешип урунуп алыптыр бутучу. Так жара пара эч нерсеси жок, таза. Ошол берч болуп калып кеткенби анда? Ошол берч болуп калып кетти да, бул быйыл эле болду ака. Мурун буту таза болчу. А, жакшы экен. Мен жакындан тартайын атын. Азыр канча дедик жашыны? Жашы 5 асы. Жашы 5 асы. Кучмал экен да, жаныбар тораттын. Бирок ээликтей эле ыргыган ат экен. Төштөрдү карасаң, мускулдарды. Жашын жашырбай эле чынын айттым ага. Чынын айттыңбы? Чынын айттым. Аха. Мына жакта дебеленген туягын немелер бар экен, э? Улакта чабылганын белгиси болсо керек дейм ал. Ооба, бул. Бул жакта, мына буякта. Өзүм кызыгып торпок улакка чабып жүрдүм ага. Ат жакшы экен. Бирок тез курч жанагындай ат экен, жакшы. Эми тораттын, Пегастын баасын айт, иним. Баасын жөндүү эле кылып, арзан эле сатыш керек болуп калып ака, 4000 доллар. 4000 доллар. Эки улагына тең жооп бересиң? Эки улагына тең жооп берем ага. Командага дагы, аламанга дагы? Команда, аламанга деле жооп берем ага. Эми Үйрөнбөгөн адам болсо, үйрөтөт, ака, бул ака. Ошол жака бастырчы, мен чатырактарын тартайын. Жакшы экен, болду, кайта бер, иним. Эми телефон номерди айт. Телефон номер, ака, 702 менен 46 03 98, ака. WhatsApp барбы? WhatsApp ушул номурда, экөө тең бар, связьга дагы, WhatsAppка дагы. Мына ушул ат жакса, чалып байланыша бересиздер. Ат Жалал Абад, ака, ипподромдо ушул жерде турат. Булардан жанагы бээлерге коюп, кулун алса деле, аралашып сонун чыкса керек. Кышы менен ойноп чаап түшүп бересиң да, иним, а? Эми баасын жөндү кылып сүйлөшөбүз, ака. Сүйлөшөбүз, жакшы экен. Дагы да суу эле экен аттын чамасы, а? Сәл бар суу эле. Бар да экен. Күндө бастырып суутат. Болбосо булар өзүнө батпаган аттар да, бул англис аралаш аттар. Анан ушу билгендер жаза кетсе болот. Англис кан аралашкан аттар кайтпайт экен. Эми менин байкашымча, көп жерден ушундай байкап калдым чабылган аттарды. Бир бияка ыргып добуштап койчу, иним, бир. Ай, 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 карачы мынаны, калпагың учуп кетет да бул чуркаганда. Жаныбар казан издейт дейт. Оозу деле жакшы эле экен, а? Оозу деле жакшы эле, бирок улак алгандан кийин токтобойт, ошол жери бар. Булар эми эмеси кайнап турат да, чуркайм деп. Карачы, жаныбар, ыргып кетем дейт го. Жакшы экен. Ушул ат жакса, байланышкыла, достор. Ушул маалымат ушундай болду. Дагы да кененирээк маалыматын бул палбанга чалып алсаңыздар болот. Капалдап баскандан үйрөтүп.